Өнер ойындарында мырзалар арасында Абали бойынша жеке есепте 6-нчы орунду ээлегендиги үчүн Анарбек Жамакеев сыйланат. Кыргыз Республикасы. Sixth place Anarbek Jamakeyev from Kyrgyz Republic. 5-нчи Эрнур Мерешов, Казахстан. Fifth place Эрнур Мерешов from Kazakhstan. 4-нчи Кубан Сазаев, Кыргызстан. Үчүнчү дүйнөлүкчмөнтүн оюндарында мырзалар арасында аварий боюнча үчүнчү орунду ээлегендиги үчүн коло байге менен Сирил Кристиан сыйланат. Антигуар жана Барбуда. Барбуда. Ээлегендиги үчүн күмүш байге менен сыйланат Айгуру Азасеми. Ghana, second place in men's Avari Intellectual Games, Ayiguri Azasemi from Ghana. And gold medal in men's Avari Intellectual Games goes to Trevor Simova from Antigua and Barbuda. Антигуа жана Барбуда гимни. Туруп коюңуздарды сурадабыз.